саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер, урматтуу катышуучулар. Атайын убактыңыздарды бөлүп биздин студияга келгендигиңиздер үчүн биз сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бүгүн биздин пресс-конференцияда атайын жаш активисттер пресс-конференция берет. Анда сөздү Аманбол сизге берсек. Саламатсыздарбы, урматтуу журналисттер. Биздин бүгүнкү темабыз азаттык үн алгысы чындыктан тайды дейт. Чындык бул ачуу, бирок катуу тиет деп баягы кыргызда жакшы макал бар. Биз ушу 3 февралда, ушул эле жылы 3 февралда азаттык боюнча өзүбүздүн ой пикирлерибизди билдирип чыкканбыз. Ошого эле ылайык биз интернет сайттарында ошо азаттыкка ишенесиңерби, ишенбейсиңерби аттуу суроо эме жүргүзгөнбүз, сурамжылоо жүргүзгөнбүз. Ошо сурамжылоонун негизинде азаттыкка ишенбейбиз дегендердин 90% азаттыкка ишенбейбиз деп бизге маалыматты беришти. Ошого байланыштуу бүгүнкү пресс-конференцияны берели деп чечтик. Азаттык буга чейин чындыкты чыркыратып келе турган болсо, акыркы жылдары азаттык уже чындыкты айтпастан биздин бийлик өкүлдөрүнүн камчысын түздөн түз чаап калды. Ошого байланыштуу эле бизде көптөгөн дагы бизге кайрылгандар да бар. Булардын арасында биздин депутаттар да бар, биздин ректорлор да бар. Биз аттарын атабай эле коелу. Ошого байланыштуу азаттыкка ишенбейбиз деген жарандык активисттер да бар, коомдук карапайым элдер дагы бар. Азаттык негизи эле бүгүнкү күнгө чейин кылып келген иштерин биз баамдадык. Ошол эле 3 февралдан кийинки кылган иштеринен карап көрө турган болсок, андан кийин дагы баягы биз айтып чыккан күндө дагы булар чындыкты бербей, ар кандай баягы заказдарды аткаруу менен алек кылды. Буга далил катары мынакей өткөндө эле биздин коомдук телеканалдан жогорку кеңештин депутаттары боюнча булар өздөрүнүн иликтөөсүн чыгарышты. Ошол эле биздин депутаттар канча сомго бензинге коротот, канча сом зарплата алат, жана ошондой эле кайсы депутат каерде жашайт, жана үйлөрү, машиналары боюнча маалыматтарды беришти. Ошол эле маалыматтарды биз тааныбаган депутаттардын үйлөрүн барып текшеришти азаттык. Ошол эле мага кызык вопрос туулат да, эмне үчүн ошол эле Текебаевдикин барып текшербейт азаттык? Ошол эле эмне үчүн Турсунбай Чыныбай Турсунбековдикин барып текшербейт, СДПКнын лидери? Эмне үчүн баягы аты чыкпаган депутат Байкуштун барып чыркыратып, сен үйүңдө жашабайт экенсиң деп ушундай маалыматтарды берет? Азаттык эсли чындыкты чыркырата турган болсо, биздин лидерлерден башташ керек. Анан каяктагы бир рядовой депутаттарды алып чыгып алып, анан элге момундай экен депутаттардын жашоосу дегени бул чындыкка кошпойт. Бул баягы биздин 3 февралдан кийинки биз уже чындыкты айтпайсыңар деп жаткандан кийин дагы ушул маалыматтарды таркатышып жатат. Негизи эле азаттык бузулду. Биз ошого байланыштуу ушул азаттыктын жогорку кеңсесине, башкы офисине, Прагага кыскасын айтканда кайрылуу катын жолдой турган болуп чечтик. Ошо кайрылуу катка биз ошол эле нааразы болгон тараптардын баардыгын чакырып кетебиз. Бизге келип өздөрүнүн колдорун коюп берип, ошо биз менен кошулуп ой пикирлери боло турган болсо, бизге келип кошулсун. Биз ошону катты Прагага жөнөтөбүз. Стол тап койбойсузбу азаттык боюнча кичине? Мына ошол силер жана эмеге чыкпадыңарбы? 3 февралдачы азаттыктын алдына. Орусча айтып кетейин мен. Ошондо алар кандай чара колдонду? Көңүл бурдубу? Азаттыкка биз ошо 3 февраль боюнча чыккан күнкү маалыматыбызды да берген жок азаттыктар. Ошол эле масал каражаттарынан дагы только баягы интернет сайтта иштеген биздин өкүлдөр гана берип жатты. Негизи эле биздин коомдук телерадио корпорациясы, ошондой эле башка телевидение каналдары эч бир маалыматты чагылдырган жок. Примерно митингге ошо канча адам чыкты? Митингге 10 адам чыкканбыз. Ошол. Азаттыкка чыгыштын каршы чыкканыбыздын максаты бул биз ушул эле жылдын 14 январында Таласта электр энергиясы боюнча нааразычылык акциясын өткөрүп келгенбиз. Ал жакта мен жеке өзүм барып катышып келгем ал акцияга.
ошол жерде кардын үстүнө отуруп алып сууктун күнүнө карабастан 1000ден ашык эл чыкса дагы азаттык үн алгысы 150-300 киши катышты деп гана маалымат берип жатышты. Ошол эле нарында болуп жаткан окуялар боюнча дагы жалган маалыматтарды берип жатты. Ошол үчүн биз чыкканбыз. Андан кийин дагы мына биз ошо биз убакыт бергенден кийин дагы ушу азаттык боюнча андан кийин дагы жанагындай нерселерди алып чыгышып атты да. Жалганды токтотуш үчүн азаттык эмне кылыш керек? Биздин оюбуз боюнча азаттык жалганды токтотуш үчүн биз ошо Прагага кат жөнөтөбүз. Анан ошол жактын чечимин карайбыз. Ал жактын чечими дагы болбосо биз может митингдерди азаттыктын негизи эле Кыргызстандан кетүүсүн талап кылабыз. Орус тилинде айтып кетесизби? Уважаемые журналисты, я дополню на русском языке по поводу нашего обращения по поводу азаттыка. Как ранее вам известно, 3 февраля мы проводили митинг в связи с тем, что Азаттык в последние годы уже перестал освещать насущные проблемы кыргызстанцев. И те проблемы, которые они поднимают, они являются недостоверными и являются очень мелкими, незначительными для Кыргызстана новостями. Наша сегодняшняя пресс-конференция дополняет тем, что на основании нашего митинга против того, чтобы Азаттык вещал в нашей стране, мы обращаем письмо обращения в Прагу, главный офис. Вот. Это наше будет первое обращение, и на основании этого мы хотим, чтобы впредь Азаттык, чтобы молодежные активисты не выходили на митинги, не протестовали, а это было исследовано нашими социальными опросами в интернет-сетях. И в связи с этим мы очень возмущены тем, что в новостях подают недостоверную информацию.